Балаңдың ойлоп бакканыңа, демек, адамдың ойлоп жатканың. Ал эми кызыңдын ойлоп бакканың, кыргыздын ойлоп жатканың. Эстүү болсун десеңиз эртеңки күндүн жаштарын, балаңдан мурун кызыңдын ар намысын сактагын. Карындаштар, эжелер, келин балдар, жеңелер, калжырап бизге асылган кандай акын дебеңер. Азыркы үмүт силерден, айта алсам туура мен. Эгер мамлекеттин эркектер оңдойбуз деп ойлошот, ал чынында өлкөнү аялдар гана оңдошот. Эркектер таап ырыскы, үй бүлөсүн коргошот, тарбиялап аялдар татыктуу балдар дөстүрүп, эл багууга жолдошот. Өзүңө аял издебей, эне изде балдарга. Эне бул университет, балдарың таалим алганга. Келечек үчүн аялдар да керексиңер жардамга. Манас, Чубак, Алмамбет баатырлар сүйгөн энесин, Арстанбек чоңду жеңи жок акындар сүйгөн энесин, Саякбай, Чыңгыз Исадай асылдар сүйгөн энесин. Алптарды бердиң, энелер, ишенем, дагы бересиң. Кыргыз кыз кытай төрөбөй, кыргыздар кыргыз төрөсүн.